Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер. Жалпыңыздарга салам. Эгер кыйын болбосо, достор, биздин каналга катталууну унутпаңыздар. Сиздер менен актуалдуу, чындыктын алкагындагы жаңылыктар менен бөлүшүп турганга аракет кылабыз. Мен айта турган тема бул боюнча көптөн бери эле ойлонуп жүргөн кишилер көп. Дээрлик мекендештерге деле жакпайт. Анткени бул ашыкча чыгым, болбогон эле ысырапкерчилик, жакшылык, жамандыктагы чачырап жайылып жаткан ашыкча чыгымдар боюнча белгилүү Аскар Салымбеков дагы өзүнүн баракчасы аркылуу пикирин билдирген экен. Көп кишилер бөлүшүп, миңдеген кишилер өз пикирлерини колдоо иретинде жазышыптыр. Ошолордун катарында биз да колдойбуз. Мен баса белгилеп кетчү дагы bir-iki учурлар бар. Биринчиси, кыз жигит үйлөнөрдүн астында сүйлөшүп, бири-бирине ынанган соң анан ата-энелерине билдирет. Чынбы? Ошонун негизинде тойлор тойго уланып, эки жаш официалдуу түрдө никелешип, жар салып, жалпы коомчулукка, туугандарга, досторго дегендей ачыктайт. Бул жакшы көрүнүш. Экинчи момент. Кожо көрсүн, же болбосо эл көрсүн, душман көзүнө деген бизде жеңил желпи, мааниси жок, салтка айланган тескери адатыбыз бар. Ой, тиги досумдан же болбосо тиги душманымдан мен артта калбашым керек. Ошолордун көзүнчө жер карап калбаш керек дагы, карыз кабалы болсо дагы, кредит алып болсо дагы бийигирээк деңгээлде той өткөрүү керек деген бизде негизсиз ушундай жакшы эмес адат бар. Бул кимге пайда, кимге зыян. Тойда бүтөт, эртесте болот дегендей, кредит алып өткөргөн ошол төгүп чачкан нерселерин, бүт чыгымдарын эсептеп, аны бир канча убакыт иштеп төлөгөнгө туура келет. Ошол деги керекпи? Эки жаш үйлөнөрдүн астында эки тарап менен кудагыйлар ортодо макулдашса, чоң килтеген ресторанды паланча миңге арендага албай эле, бир аз чаканыраак, ашып кетсе бир 100 киши. Ушинтип бир чек коюп коюш керек деген ойду айткым келет. Кыздын тең туштары, баланын жоролору, эки тараптын ата-энеси и анын туугандары. Жалпысынан 100 киши болсо, андан аз болсо аз болсун, чек 100дөн ашпаса. Ошолорго ылайыктуу кудагыйларга өзүнчө бир 2 саат убакыт бөлүп, сөз берип, музыканы даңгыр-дуңгур кулакты жарып кетчидей кылып койбой, ошолорго ылайыктуу маанай көтөрүлө турган, өз алдынча дагы ошол эле учурда бири-бири менен баарлаша тургандай музыканын жай баракат тыңдоосу менен кенен чер жазып отурганга мүмкүнчүлүк берилсе, баштапкы тойдун биринчи, экинчи саатында негизги улуу муун, ошондон кийин каалоочулар калып, көп эле музыканын даңгыр-дуңгурун жактырбаган кишилерге жооп болуп, алар кете бергенге уруксат болуп, аларга таарыныч болбосо, эмне эрте кетип калдың дегендейчи. Алардын улуу муун экендигин эске алуу менен ошолорго ыкталган эрежелердин алкагында сый-урмат көрсөтүлсө, андан кийинки 2 саат азыркы заманбап жаштардын форматындагы шаңдуу той кече уланса. Менимче ушул жетерлик. Эң башкысы, эки жаштын түбөлүк бактылуу болгондугусунда кептин бары жатат, чынбы? Белек алып баруу. Ар кайсысын эле кайталанган белектер, Кытайдын буюм тайымдарын бири-бирибизге көтөрүп келебиз. Анан кайта эле башка бирөө той кылса ошону эле көтөрүп барып, бул бири-бирибизди алдамай адаттан биз арылышыбыз керек да. Бул болбогон эң начар, өзүн өзү сыйлабагандык деп мен билем ошондой кылык жоруктарды. Тойдун эртесиде болот дегендей, үйлөнгөн эки жаш андан ары оокат кылып, жашоо тиричилигин улантканды дагы эске алыш керек. Кантип эки тарап кыз менен жигиттин ата-энелери ортосунда макулдашуулар болуп,
сөзсүз түрдө эле баланча миң калың бересин деген сөздү четке кое туруп, эки тарап акылдашып, кээ бирөөнүн колунда бар болуп калышы мүмкүн, кээ бирөөсүнүкү анча эмес болуп калышы мүмкүн. Жалпылап макулдашып туруп, эч кимди аралаштырбай эле кыз менен жигиттин ата-энелеринин ортосундагы келишим кечеси деп койсок. Келишим жолугушуусу. Ал жерде негизги маселе, каралчу маселе эки жаштын бактылуулугуна ыкталган темалар жөнүндө сөз сүйлөнүш керек. Эки кудагыйлар ортосунда мүмкүнчүлүккө жараша акча каражатын чыгарып, той белгиленгенге чейин же бир бөлмөлүү квартирабы, бир жер тилкесинби, же болбосо ал жагы жетиштүү боло турган болсо, же бир автоунаабы, ушундай эртеңки күнү алардын өз алдынча оокат кылганга пайда келтирүүчү нерселер жөнүндө келишимге ылайык эки тараптын ынана тургандай макулдашып туруп, ошону эки тараптын атынан деп туруп белек катары берсе. Кандай сон? Кыз дагы, жигит дагы жөнөкөй жашоосун улантып аткан учурда бири-бирине көз каранды болбой, бул эки тараптын ортосунда макулдашылып берилген бизге белектеп, экөө тең бирдей статуска ээ болот. Балким үйлөнүп аткан жигиттин мүмкүнчүлүгү жакшыдыр. Андай нерселер бардыр. Үйү балким жашай турган, же болбосо автоунаасы бүт жагы жетиштүүдүр. Андай боло турган болсо, дагы бир алар менен акылдашып туруп, иши кылса керектеле турган же бир магазинчеби оокат кылганга пайда алып келе тургандай нерсени ойлоп таап, кайсы жагына жакшыраак көз карашта болуп атат кыз менен жигит. Алардын дагы макулдугу менен ылайыктуу белек тартуулашса кандай жакшы болот. Анан туугандар, дагы бир маселе да. Соңку учурларда аябай тажатып, чектен ашыкча эле кетип калышты да. Булар айтылуу тамадалар. Азыр каждый 4-чү киши Кыргыз өлкөсүндө тамада болуп чыкты да. Медеге тийип, ушунчалык жанды кейиткен ашыкча эле жалжаң-малжаңбайдын баарын ортого салып, окшосо дагы, окшобосо дагы оюндарды уюштуруп, эки жаштын үйлөнүүсүнө тиешеси бар оюндагы, тиешеси жогундагы баарын ортого салып, бул жагдай мурда бизде жок болчу. Биздин коңшулаш Казакстан Республикасынан келген да, биздин Кыргызстанга мунун баары. Байкасаңыздар, биздикилерге караганда дагы чектен чыгып кеткен. Эмне деп сүйлөсө дагы күлө беришет да, аны колдой беришет, кыйратып атат дегендей көз караш менен ошого психология көнүп калган да. Ал эмне жөнүндө сүйлөп атат? Ал жагын анча маани бербейт да. Сүйлөп баратып эле шылдың иретинде, жеке дарегине дагы ар кандай тамаша иретинде салып туруп, эптеп күлдүрмөй да максат. Мааниси жок сөздөр сүйлөнөт көп учурларда. Ушундай нерселерге дагы маданият өкүлдөрү тарабынан дагы, министрлик тараптан дагы көзөмөл жүргүзүлсө жакшы болмок да. Чыныгы тамадаларды сыйлайбыз, чындап таланттуу ошол кесипке ыкталган ар бир той топурдагы маселеге ылайык ошол теманын алкагында гана кызыктуу оюндарды уюштуруп, тиешелүү гана багытта сөз сүйлөнсө да. Жалпы эле мекендештердин дээрлиги туура эле кабыл алды. Министрлик тараптан, бийлик тараптан ырчылар үчүн фонограмма, мындайча айтканда жасалма ырдоо ыкмасын жокко чыгарып, ким ырчы боло турган болсо өзүнүн чыныгы таланты менен, чыныгы үнү менен концерт коюп ырдасын дегендей чечим кабыл алды. Бул нерсени мен кош колдойт элем да. Көп эле кишилер колдойт деген мен ишенечмин. Ошол сыңарындай эле эки жаштын үйлөнүү тоюнда ошолорго ыкталган темалардын алкагында дагы уюштурулса, эгер оюн уюштурулса дагы, каяктагы тиешеси жок нерселерди аралаштырбаса. Мисалы үчүн 50 жаштык юбилей кылып атышы мүмкүн. Же болбосо бир аксакал кишинин чоң атанын 80 жылдык маареке тою болуп атышы мүмкүн. Ошого жараша алып барса деген ойда. Ушул нерселерге көзөмөл салып, өз жолуна салса дагы бул ашыктык кылбайт эле.
маданият деген жагына жакшыраак көңүл бөлүнүп, ушундай кереги жок нерселерди такыр түп тамыр менен жоготуш керек. Маселе ушундай, туугандар. Эң башкысы тойлорго улансын, жакшылыктар көп болсун, эч качан бирок ысырапкерчилик болбосун. Ашыкча чыгымдарды төгүп чачкандын кереги жок. Үйлөнүп аткан 2 жаштардын бардыгы өмүр бою бактылуу болсун деп гана тилектерди айтабыз. Ассаламу алейкум, бар болуңуздар.